Урматту мекендештер, бүгүнкү элибиздин аспаптарынын эң улуусу болгон ыйык жана ата-бабадан бизге таберик болуп калган мына бу комузубуздун майрамы менен, комуз күнү менен сиздерди чын жүрөгүмдөн кызуу куттуктайм. Комуз менен ырдайлык. Комуз менен байыртан ата-бабабыз жашап келген. Тили жетпегенде комузга салып, күү чыгарып, ырдап, чертип келишкен. Ошондуктан комуз менен ырдаган кыргыз сүйкүмдүү дагы, сүрдүү дагы, шаңдуу дагы, бардаштуу дагы. Сонун көрүнөт эмеспи? Ошондуктан комуз менен ырдайлы. Сып түзүндө күбар бир жалган сып жаштыктагы чак өзгөрүлбөй тура бербестен өмүр чиркин өмүр чиркин өтүп барата. Өкүнүчсүз шаттуу жашадым кардың деп какпайт катарым бирок дагы шайыр заманда жапжаш бойдон жигит бойдон келет жашагым. Кыярса дагы зыкырдалым эмгектенген элдин жыргалын шаңкылдаган шайырым менен эл алдында журт алдында келет ырдагым шаңкылдаган шайырым менен эл алдында келет ырдагым деп ырдап туруп Кыргыз Республикасынын Маданият Министрлиги тарабынан уюшулган комуз менен ырдайлы аттуу долбоордун кезегин кесиптешим Шайымбек Кыдырмаевка узатам.